Саламатсыздар, урматтуу өзгөн туугандар. Бүгүн мына сиздер менен былтыры ушул малда келишүү залда жолугушуу болуп кеткен элек. Баардыгыңыздарды эсен-аман көргөнүмө кубанычтамын. Көп маселени Айда Камчыбек айтып кетти. Мен кыска 2-3 маселе токтолоюн. Жогорку кеңеште атайын жанагы Заргердеги жылдын башында болгон окуядан кийин комитетте, кен байлыктар комитетинде комиссия түзүлгөн депутаттык. Ушул Өзгөн районундагы кен байлыктарды ишеткен фирмалардын ишин текшерүү боюнча. Ошол фирма, ошол фирмалардын толук маалыматын биз азыр жогорку кеңеште кагаз жүзүндө алдык. Алар кандай кагаздары бар, кээ бири разведкага алып туруп казып аткандар бар. Мына азыр аксакал айтып кетти, 2 километр оңдодук деп. Керек болсо 20 километрде оңдойсуңар. Себеби Өзгөндүн кен байлыгын силер иштеп атасыңар. Биз күзүндө Кудай берсе өзүнчө жыйын өткөрөбүз, ошондо толук маалыматты райондун элине беребиз. Мына өзүңүздөр билесиздер, Зергерде булактын боюна ушул атмалдарды таштап аябай бир аз калды, чоң бир жаман окуя болушка. Кудай сактап ошо кыштын күнү болуп дагы элибизди Кудай сактады. Экинчиси, мына жогорку кеңеште негизги депутаттардын иши бул мыйзам чыгаруу иши. Азыр айтып кеттиңиздер көп маселелерди. Мен ойлойм, ушу биздин район үчүн негизги мыйзамдардын бири мурда ушул айыл өкмөттөр үчүн сатып алуулар мыйзамына өзгөртүү киргизилип 1 миллиондон 2 миллионго чейин уруксат берилген болчу. Бирок ал мыйзамды иштете алган жоксуздар, урматтуу айыл өкмөт башчылары, булар сиздердин өзүңүздөрдүн күнөөңүздөр. Негизинен силерди бир жолу прокуратура коркутуп бүтүптүр да, бир ашчак адам булуштан коркуп калыпсыңар. Азыр Маматалиев депутатыбыздын сунушу менен жаңы мыйзам кабыл алынды. Ошол эле сатып алууларга өзгөртүү киргизилип, азыр 30 000 чейин эч кандай ушул порталга киргизбей, башка кылбай гана алсаңыздар болот тез керектүү иштерге. И ар бир статья боюнча 1 миллионго чейин дагы бир жылдын ичинде түз сатууларды кылсаңыздар болот. Бул маалымат катары, эгерде мына 7 статья бар айыл өкмөттө, демек 7 миллионго чейин өзүңүздөр түз сатып алууларды жүргүзүп ишиңиздерди кылсаңыздар болот. Экинчиси, мына ушул жогорку кеңеште каралып азыр бир окуу өтпөй калды. Бизде ошо Өзгөндө Кашкатарек айылына айылдык статус берүү боюнча 2 окуудан мыйзам өттү. Бул маселе чечилди деп койсок болот. Көптөн бери көтөрүлгөн маселе болчу. Чечилбей аткан маселелер мындан аябай көп. Өзгөчө мына азыр эле айтып кетишти, Бостон айылындагы Жусупбек атындагы мектеп. Бул мектепти бүтүрүү боюнча премьер министрдин өзүнүн убадасы бар, урматтуу мектеп жаамааты, урматтуу өкмөт мүчөлөрү. Ушул маселени дагы силер айтып койсоңуздар биздин премьер министрге, 2019-жылы 1 сентябрда мектеп ачылат деген убадасы бар. Кичине күтүп турайлы, мына 2 ай калыптыр. Бул жерде курулуш фирмасынын дагы күнөөсү бар. Жетекчиси бар бул жерде азыр. Атайын келсин деген элем. 10 000 000 сом акча каражаты бөлүнгөн, бул отчетун бере албай, акчаны ала албай жүрөт. Акча бөлүнгөнү май айында бөлүнгөн. Урматтуу курулуш агенттигинин башчысы мына Самат аке. Самат аке, көрүңүз дагы ушул курулуш фирмасына чара колдонуңуздар. Бөлүнгөн акчаны колдоно албай, мектеп ачылбай калса сиздер жооп берип каласыздар. Экинчиси, мына мен айтып кетер элем, буну дагы уже каттарды жаза берип биз депутаттардын иши кат жазмай да, ушул министрлер кат жазып ошол маселени чечүү боюнча. Аккый айылындагы Ибрайым атындагы мектеп Өзгөн районундагы эң эски мектептердин бири. 32-нчи курулган корпус бар, 62-нчи жылы курулган. Ошондуктан урматтуу Гостройдун башчысы бул маселени колго алып, мына эми 19-нчы жыл бүттү, муну биз айтпай эле койсок болот. 20-нчы жылкы иш планга киргизбесеңер бул жанагы окуганга болбойт деген категорияда бар, МЧСнин кагаздары бар. Андан тышкары жаз айылынан Абдыкерим мектеби айтылды, спорт
Özünçe sport zdaniyesini kuru boyunca, spor zal kuru boyunca dağı katlar hükümetke getken, hükümetten cevap durdu biz, tolu kalırdık biz. Men oylayım, bu masalada çeçileş gerek. Bu emin spor zalı kuru aylı hükümetin özünden dağı inisiyatifa gerek de maksat. Arganday grantlar var, şartlar var, steam grant degen var. Proyektleri yazsanızlar, görürük. Aylı hükümetin de köp nerse zayıf edir. Майда иштерди карап отура берсеңиздер бүтпөйт. Өзүңөрдө да кичине аракет кылсаңыздар, мен ойлойм, биз жардам берип муну чечип койсок болот. Өтө көп арызданууалар райондон, өзгөн райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери болуп жатат. Урматтуу полковник Талайбек Акбарович. Көңүл калсаңыз, мен сизге азыр катты бердим дагы бир. Бул генералдык прокурордун контролундагы кагазга дагы силер 10 күндө маселени чечпей карап отурасыздар. Мына ошо кагазды окуп, кагазга жооп берип коюңуз. Экинчиси 20 июнь күнү мына ушул өзгөн Ош Жалабат жолунда автокырсык болгон. Уктап аткан жолдун сыртында турган машинаны келип атайын уруп кеткен. Кандайдыр бир жолдор менен ошол иштеги буйдамалоо кылганга аракет кылтасыздар. Ал мен сизге айтып коеюн, урматтуу полковник мырза. Министрлигиңиздердин контролунда ал иште караңыздар. Акыркы убактарда мына биз социалдык тармакта көп көрдүк, сиздердин жаматка нааразычылык көп. Кандай иштер болуп аткандыгын. Мен жанагы блогерди актагам келбейт, жактагам келбейт. Бирок көпчүлүк иштерди, ошондой иштерди карашыңыздар керек. Эмне болуп аткандыгын. Эми негизги мына каттар көп келиптир, мунун баары токтолуп жооп берсек убакыт көп кетет. Өзгөн базарын көчүрүү боюнча дагы бир 200 киши кол койгон кагаз келиптир. Бул базарды көчүрүү бул жөнөкөй маселе эмес. Мыйзамсыз соодаларды жылдыруу деген суроо коюлуп атат. Албетте өзгөн шаарынын ушу базардын тегерегинде мыйзамсыз соода кылуу шарттары аябай көп. Аны көрүп атабыз, муну райондук бийлик, областтык бийлик чогуу чечпесе чечилбей турган маселе. Урматтуу район башчысы, бул жерде мыйзамсыз соода жөнүндө болуп атат сөз. Өзгөн шаарындагы пробканы азайтуу үчүн курулуш базарын сөзсүз түшүрүш керек эле жака. Бул ансыз бул эч чечилбейт. Убагында көтөрүлүп кайра чечилбей калган болчу. Рахмат, аман болуңуздар. Рахмат, Улукбек Зулпукарович.